Мен Атайара Нуржан Керимбековна, Ташкөмүр шаарынын номер 14 Токтогуз Шадыханов атындагы гимназиянын мектебинин директору. Мен Эрикти бала кезинен билем да. Эрик аябай зирек, дилгир окуучулардан бири эле. Ошо Эрик өтө токтоо, оор басырыктуу ушундай мүнөздөрүн белгилеп кетким келет да. Анан мектепти бүткөндөн кийин бир шайлоодо жолугуп калдык. Анан ошондо эжеке ушул Ташкөмүрдүн жаш муундарын, жаштардын интеллектуалдык деңгээлин өстүрөлү кандай дейсиз деп мага кеңешке келип калды. Анан мен макул, өтө жакшы идея, айрыкча ушу Ташкөмүр шаарындагы балдардын потенциалы күчтүү, бирок колдоо жок, реклама жок дегендей. Анан Эрик Данышман Таймаш деген республикалык конкурсту уюштурду. Мына ошол республикалык Данышман Таймаш конкурсунда биздин мектептин окуучулары биринчи орун алды. Анан Эрик ар бир окуучуга кыргыз көркөм чыгармаларын, манас китептерин, кыргыз адабият китептерин, ошол китептерди окуучулар азыркыга чейин көтөрүп жүрүшөт колдорунда. Эрик агай берген деп. Ушул конкурс балдарга өтө стимулду чоң берди. Китеп окубаган балдар колдоруна китеп кармап калды. Эрик биздин мектепке китептерди берген. Жана манастын 10 томдуктарын китептерди. Ушу көбүнчө баягы азыркы учурда эле сөзсүз эле бир нерсе салыш керек эмес. Ушу балдар окусун, жаштар окусун деп китептерди мектепке белек кылган да.